Андан тышкаркы уруулардын атынан мен ушу Эркинге кааларым: өмүрү узак болсун, ден соолугу чың болсун, асманы ачык болсун. Мына ошол балдары менен мына иштеп аткан, ушулардын карамагында иштеп аткан жигиттерге да, үй бүлөсүнө ден соолук, асмандары ачык болсун, өмүрлөрү узак болсун. Бул ушул ар бир жыл сайын ушинтип турган бул адамдарга биз кантип таазим этпейбиз? Рахмат силерге. Эркин мырзага айтып барыңыз, ушундай бата берип атат, ден соолукта болсун, аман болсун, асманы ачык болсун. Самое главное, Кыргызстанда тынччылык, токчулук болсун. Элибизде тынччылык болсо, баардыгы болот экен. Анан Кудай кааласа, мындан кийин дагы арзанчылык да түшүп калар Кудай элибизде. Эми баарыңарга ден соолук, асманыңар ачык болсун, аман болгула, бар болгула. Жашооңор таңкы шуудурумдун тантышындай тунук болсун баарыңардын. Мынау алып аткан эмеңерге Кудай деп ушуга бата кылып, ушуларга, ушул Эркиндин эмесине бата берип алыңыздар. Мынакей, баарыңарга ишиңер ийгилик болсун. Мына кызматкерлерге, бул ушулардын карамагында иштеген балдарга да өмүрлөрү узак болсун. Омин, омин.